Ассалому алейкум, жердештер, баарыңарга салам. Ушу менин келиним 2007-жылкы Ала Бука Баймак айылынан, атасынын аты Абдымалик. Алганыбызга 6-7 ай болду эле. Жакшына иштеп жүрүп, кечээ балам экөө айлык алса, 100 000 айлыкты алып, түнү качып кетти. Шопурлар Бишкекке каттаган. Эгер силерге жазып кетемин деген болсо, бизге кабарын берип койгула, биз ата энесине жооп беребиз. Ата энесине чалсам, албай атат кудаларым телефонун. Бул келиним несовершеннолетний. Биз бир жерге жамандыкка кабылып калса, жооп берип калбайлы. Жардам бергиле, колуңардан келсе, группаларга таштап, издешип койгула. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умдем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз, тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар, имплантация жасайбыз. Протездөө, металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек: Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Байланыш номуру: +7 925 103 22 55.